Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Канча болду, ака? 7000 сомго сатып алынды козу. Буюрса, бүгүн 22-февраль 2022-жыл. Өзгөн базарынан базар оозундагы реалдуу бааларды тартабыз деп келсек, базардын оозунда деле базар болуп кетти. Мына жерде бүт тосулуп калыптыр. Азыр эмне чыкканын сурайбыз. Канчадан болду, кунашындар? Болду. 40 000 сомдон. Үчөө экен, а? Сегиз баш кетти. 40 000 сомдон сатып алынды дейт. Төрт, үчөө кетти. Мына төртүнчүсү Бай ТВ. Канча болду бул? 28. 28 200. Эркек торпок. Эркек торпок кетти. Азыр бул жактан дагы, буюрса, саан уйлар да келип атат. Азыр катар тартабыз. Канчадан болду саны? Сатылбай калды дейт бул. Торпогу. 113кө сурады, бербедик дейт. Азыр катар мынаны көрөлү. Канчадан болду, ака? 38. 38ден, экөө, а? Эркек торпоктор. Сиздики канча болду, ака? 27 000 сом болду дейт. Мынаны айтты окшойт, эркек торпок. 27 дейт. Кетти. Ал жактан дагы келатат эркек торпоктор. Канчадан болду, ака? А? Угулбай калды. Кет. Угулбай калды, айтпай эле кетип калды. Букалар экен. Мына ушул уй 65 000 сомго сатып алынды алар. Сатып алып, портерге жүктөп атат базардын оозунда. Мына койлор 15 000 сомдон сатып алдым дейт, алдында экөө. Сизге канча болду, ака? 10 000 сомго сатып алдым дейт. Кетти. Канча болду, аба? Арзан болду. Канча биринчиси? 58. 58 бул? 55, 56 дейт мына. Семиз, багылган экен. Торпок канча болду? Канча болду торпок? 43. 43 000 сомго эркек торпок сатып алынды. Мына үч кунажынды уйларды сатып алыптыр. 42,5 миң сомдон кетти дейт үчөө. 14 000 сомго сатып алынды мына кой. Семиз экен. Канча болду, ака? Ака, канча болду торпок? О, акам. Торпокту айтып кой, торпокту. О, ака, торпокту айтып койбойсузбу? Телефондо сүйлөнүш болуп эле кетти, акам укпай эле. Кой 12,5. 12,5 миң сомго сатып алыптыр. Канча экен? 4 тиш. Төрт тиш. 6 тиш а? Алты тиш дейт. Төрт тиш дейт. Алты тиш деп атат экен. Мына кудажын 50 000 сомго сатып алынды. Жок, Бай ТВ. Семиз экен, агалар. Көздөр. Дал жылтыраган уй экен. Мына ушул тай 31,5 миң сомго сатып алды. Эркекпи? Эркек тай сатып алды. 31,5 миңге. Өтө шустрый окшойт, а? Шустрый экен мына. 64 болду. 64 000 сомго сатып алынды мына саун уй. Жакшы ака, тынч. Көрдүңүздөрбү, мына торпогу кетти. 64кө кетти дейт, агалар. Мына ушул эркек торпок 33 000 сомго сатып алыныптыр. Алар мына ушул саун уй 72 деди, аба? 72. 72 000 сомго мына энеси сатып алынды. 26, а? 26 000 сомго ургачы торпок сатып алынды. Канча болду саун уй, аба? Канча болду? 70 000 сомго сатып алдым мына торпогу. Торпок ургачы, эркекпи? Ургач экен торпогу. Мына. Жакшы алыпсыздар. Уй чоң экен бирок. Бешинчи баласы. Уй дагы жакшы уй экен. Бу дагы Бай ТВ. Бай ТВ. Бай ТВ. Жакшы жемдеп таймасаңдар, бу дагы жакшы алыпсыздар. Баракасын берсин. Мына ургач торпок 25 000 сомго сатып алынды. Энчиге кетти дейт. Мына эркек торпок 35 000 сомго сатып алынды. 47 000 сомго бука сатып алынды. Кетип атат. Канча болду, аба? Канча болду? 500 сом кем, 60 болду. 500 сом кем, 60 болду дейт. 59 500 болду дейт. Канча болду торпок, ака? Кайерге барасың? Торпок канча болду? 30. А? 28 би? 28 болду. 28 болуп тур. Ургач экен. Алар андан кийин мына ушул беде уруктар келди. Буюрса, сезон аябай уже кызуу башталды. Мына көрүңүздөр, бул дарыланганы, а? Дарыланган, ооба. Дарыланган. Мыналар уже Магнитка, бул чисто магнитка, 90 пайыздык уруктар булар. 90% уруктар. Акчалары кандай болуп атат, ака? 350 деп атабыз, 340тан, 335тен кылып берип атабыз. Мында эле ошондой эле 350 деп атабыз, 335, 340 кылып берип атабыз. Кылып берип атасыздар. Ооба. Эспарция урук аркы жакта дедиңиз, а? Азыр барып көрсөңүз. Ооба, келди. Бул 554 33 77 31. Ал жакта бирөө барбы? Бар. Азыр ошо эспасеп дагы көрсөтүп коелу. Азыр бул беде уруктар, агалар. Номерлерин айттык. Баасын эмесин, баасын дагы айттык, көрөсүздөр. Бул жакта мына беде уруктар бар экен. Кара балтанын беде уруктары. Гарантия кара беде. А? 100%, 100 100% пайыз кара беде. Кара беде. Кара беде, 100% кара беде дейт. 100% экен, агалар. Процент. Көздөр 100%га дейт. Алар андай мына эспарсеп урукту көрүңүздөр. Көлдүк, а ушул, а? Көлдүк. Көлдүн эспарсеп уругу. Үрөн чарбаныкы. Үрөн чарбаныкы, гарантиясы менен дейт, агалар. Жана 25 килодан. Номерлерин айттык жана номерлерин көрсөттүк го беденин. Ошол бир. Баасы 110 сомдон килограммына болуп атат экен. Мына мешоктогулар 25 килограмм чыгат. А? Бир мешогу Ошо бала гарантия. 25, 125 килограмм, эме, 25 килограммдан чыгат экен бир мешогу. Ушундай 110 сомдон болуп атат дейт буюрса. Жана номерлерин алдыда бедеде көрсөтүп өттүк. Ошол номерге байланышыңыздар. Эспарсеп урук көп экен. Буюрса байланышып, көп алса да кичине кемитип береби? Жок. Өзү фирма ошо. Болушу дейт, кудайса. Жакшы. 41. Кайгыз эле. 41 миң сомдон үчөө сатып алынды. 3 миң сом. Мына ушул кунажын 43 миң сомго сатып алынды. Бою чоң, арыгыраак экен. 43кө кетти. Койлор канчадан болду? Мынасы 6,5, мынасы 8,5. 6,5, арыгыраак. Мына семизи 8,5, а? 6,5, 8,5дан кетти. Сан ака? 107. 107 миң сомго. Породасы кандай экен, а? Симментал породадагы торпогу менен экөө тең ургачы. Торпок ургачы деген, экөө тең дедим го мен дагы. 80, экинчисичи? 80ден болду дейт экөө. Кетти, 80 миң сомду сатып алдым. Койлор канчадан болду, ака? 43 миң болду. Экөө. Кочкорлор. Экөө тең 43 миң сомго кетти кочкорлор. Жарымдан. 21,5 миңден кетти дейт. О, ака. 22? 22 дейт? 28. Сиздикичи? 31,5 миң сомго сатып алдым. Тайлар. 24,5 миң сомго сатып алдым дейт. Ургачы? Ургачы 24,5 миңге кетти. 170 миң сомго сатып алдым мына алат. Көрдүңүздөрбү? Жашы канча экен, ака? 4 асы 170 миңге сатып алдым дейт. Кетип кеткен деп кой. Мына көрдүңүздөр, сатып алып кетти уже. Канчадан болду койлор, ака? Е, бул тормоз 12 дейсизби? 14,5, 12. 14,5, 12ден болуп калды дейт мына. Саны канча болду? 70 тоголок болду, а? 70. 70 миң сомго сатып алдым. Торпогу ургачыбы? Бугачы. Ургач экен, кетти. Бооз дейт го, билбейм. Дагы бооз дептир мына. Сатып атат да. Өзүбү? Торпогу мененби? Торпогу менен 65 миң. Өзүбү? Бул өзү 40 миң болду. Торпок өзү 40 миң болду. Эркек экен, а бул, а? Эркек торпок. Бул 65 болду дейт мына. Көрдүңүздөрбү? Бул кунашың канча болду, ага? 60. 60 миң сомго сатып алды дейт. Азыр ошол эркек торпокту сурайлы. Канча болду? 40 миң сомго сатып алды. Ha, 40 миң сомго сатып алды дейт. Эй, жаткыла, сүзөт экен. Сүзөт экен дейт, жаткыла. Базар. Торпоктор канчадан болду, ака? Канча болду, канча? Бири 15. Мыналбы? 9,5, мынал 15 болду дейт. Канча? Кымбат болдубу? Кымбат болду дейт. Баасын билбейт экен жетелегендер. Канча болду бука? Билесиңерби? Жетелегендер экен, а? Агалар, мына базарда көпчүлүк сурагандар, азыр мына жаз сезон келди. Сезонго бутак эме көчөттөрдү буташ керек болот го. Ошол бутай турган мындай кайчы келиптир. Кыркып коюң, аба. Көрдүңөрбү, мына рессордон жасалган, любой жоондукта деле мындай кыркып бутай берет экен, агалар. Баасы 2,5 миң сом кеми бар экен. Номериңизди айтып коюң, аба. 779 530 100. 100 530 100, ушул номерге байланышыңыздар. Канча болду? Канча болду, шеп? 90 500 сомго сатып алдым мына чоң бука. 135. Мына эне бала 135 миң сомго сатып алынды. Торпогу эркек экен. 135ке кетти экенлер, агалар. Мына эркек торпокпу? Муну ургач экен. 46 миң сом болду дейт. Бука канча болду, бука? Эй, сүзүп кетет экен жет болла. Бул беткен да жаш бала, жетелеген бала экен. Мына канча болду экен саны? Саны сатылып. Сатылбай калыптыр. Канчага келди да? 72ге. 72ге келди, бербей койду дейт да. Канчадан болду? 25. 25 миң сомдон эркек торпоктор сатып алынды. Мунажындар канчадан болду, аба? 39 38. 39 38 миң сомдон сатып алынды. Канча болду торпок? 23 миң сомго эркек торпок сатып алынды. Э, өзүн эле. Торпок 19 000 сомго алдым дейт, ургач торпок. Канчадан болду? Канчадан болду, ака? 31 500 болду. 31 500 экөө. Экөө 31 500 болду дейт. Ошондо канча? 16, 15, 15. 16,5, Бир 16,5, 15. 16,5, 15 болуп калды дейт. 15, 16,5га кетти. Канча болду, ака, торпок? Торпок. 24,5 этап болду. Букалар экен. Мыналар, мына бука 100 000 сомго сатып алдым дейт. Көрдүңүздөрбү? Мына ушул бука. Мына канча болду, ака? Ака. Мына экөө сүзүшөт турган болду эми. Этият кылбасаң, базарда өтө кооптуу болуп калды. Көрдүңүздөрбү? Койбойсуң мына. Кайсы? 25ке алды мынаны. Азыр таттым дейт, 25 000 сомго алдым да, ооба. 5 миң алды. Саны канча болду, ака? Канча болду? 75 000 сомго сатып алдым. Желинин караңыздар. Сүт агып кетип атат. Торпогу ургач, эркек? Ургачы. Ургачы. Жакшы алыпсыздар. Канча болду? 9 000 сомго мына козусу менен сатып алыныптыр. Өздөрү кетип атат. Канча дедиңиз? 33кө алдыңыз. 33 000 сомго мына ушул кунажынды сатып алдым дейт. Жакшы, соодаңыз берсин, аба. Мына ушундай, агалар. Азыркы койдун бир көзү жок экен дешти. Бул жагынан көргөндөрчү, мен көрбөпмүн аны. 9 000 сомго алынган бозул койду. 45тен эркек торпоктор 45 000 сомдон мына үчөө сатып алынды. Байтыбы. Экөө, а? Экөө 110 000 сомго сатып алынды. Бирөөсү эркек торпок экен. Канча болду, ака? 70 000 сомго өзү, а? Семиз экен. Бооз окшойт, а? Боозу дейт. 19? 19 000 сомго мына ургач торпок сатып алынды. Канчадан? Эки тиш койлор. Эки тиш койлор 9 миңден түштү. 9,5дан. 9,5дан түштүбү? 9,5дан. Бооз кысыр кандай экен? Бооз дейт. 9,5дан төртөө сатып алынды. А, нарактагы барбы? Канчадан болду, ака? 102 000 сомго. Мына желин караңыздарчы. 102 деди го азыр акам, а? 100 болдубу? 100гө алынды дейт мына. Торпогу ургач, эркек. Канча болду? Эркек, ургач торпогу. Эркек экен торпогу. Желин караңыздарчы, зорго кетип атат. Мына ушундагылар бүгүн күн жылуу болуп, базарга түшкөндөр дагы көп, адамдар жакшы келди бүгүн. Соода дагы жакшы эле болуп атат. Буюрса, биз базар оозундагы реалдуу бааларды көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып электер, подписаться кнопкасын басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.